Фаберликке регистрация болгонубуздан кийин мындай Фаберлик деген приложенияны Play Markеттен көчүрөбүз да. Андан кийин биздин наставнигибиз регистрация кылгандан кийин ал жерде өзүбүздүн аты жөнүбүздү жазып киребиз. Киргенибизден кийин бизге автоматически 20% скидка пайда болот. Андан башка дагы пайдалары көп. Мына ошол жерге ачып кайра киресиз, үч сызыкты басып, «Товары» дегенди басасыз. Ошол жердеги «Здоровье» деген бөлүмгө кирип туруп, «Управление весом», мына ушул жерге кириңиз. Бул жерге сизди именно салмагыңызды башкарууга жардам берүүчү коктейлдер, сухой белковый немелер, суптар бар да. Баардыгын өзүңүздүн вкусуңузга жараша карап, тандап алсаңыз болот. Мисалы үчүн, ал жерде Wellness тин клубника вкусу менен коктейлин карайлы. Коктейлди муну шейкерге саласыз дагы, бир кашыгын аралаштырып ичип аласыз. Мунун эмне пайдасы бар экен? «Продукты» деген жерин ачып туруп окуп чыгасыз. «Худей вкусно, худей красиво. Сухая смесь для приготовления молочного коктейля со вкусом клубники», — дейт. «Продукт, созданный для тех, кто мечтает избавиться от лишнего веса, не испытывая дискомфорта и получая при этом полный спектр полезных веществ», — дейт. Мына, көрүп турганыңыздардай, мына сизде жогоруда айтып кеттим а, сиздердин эч кандай дискомфорт сезбестен оңой арыктооңуздарга жакшы жардам берет да. «Употребляя коктейль, вы сможете легко следить за фигурой, правильно питаться и оставаться энергичным весь день», — дейт. Муну ичкениңизде сиздин ден соолугуңузга эч кандай зыяны жок. Болгону мунун составында клетчатка көп. Клетчатка көп болгондуктан сиздин организмиңизге зыян бербейт. Сиздин ашказаныңызды просто немеси, калориясы аз нерселер менен толтуруп коет да. Мына ошонун эсебинен сиз арыктай баштайсыз. «Готовый клубничный коктейль, — дейт, — Фаберлик Wellness — это по настоящему вкусный источник энергии и максимальная польза для организма с минимальным количеством калорий», — дейт. Минимальное количество калорий берет. «Он полноценно заменит перекус, обед или ужин, идеально впишется в ритм жизни активного человека, а в условиях напряженного графика избавит от чувства голода». Мисалы үчүн, күндүзү сиз эч кандай убактыңыз болбой атат да, иштеп атасыз, офисте иштейсиз да, сразу жасай калдыңыз, иче калдыңыз, жаныңызда коюп ичип отурасыз, курсагыңыз ачкан жок, эч кандай дискомфорт сезген жоксуз. Сиздин организмиңиз дагы ордундагыдай иштеп атат и курсагыңыз дагы ток болуп жүрөт да. Диета без голода и дефицита полезных веществ. Өзүңүздүн организмиңизге эч кандай баягындай дефициттерди алып келбейсиз пайдалуу нерселердин и ошондой эле весиңизди контролдой аласыз да. «Сила и энергия на весь день», — дейт. Мисалы үчүн, өзүңүзгө күч кубаттарды берип турасыз. Биз деле ошол немеде, конференцияда ичтик, эртеден кечке жүрөсүң го конференциялардачы, ошол күндөрү ичип аттык. Нормально, эч кандай курсагыбыз деле ачкан жок да, жакшынакай жүрдүк. Бир порциясында болгону 98 калория. Элестетиң, 98 эле калория болуп атат. Сиздин эртең менен 600, кечкурун 600 калориялык тамак жесеңиз, түштө 98 калорияга жеп койсоңуз деле семирбей жүрө берет экенсиз да. «В упаковке 15 порций», — дейт. Бир упаковкада 15 порция болот экен. Ошондо бир маалдык тамагыңыз 100 сомго, 100 рубльга айланып калат экен. Составында 53% белок. Белокту билебиз баарыбыз, жакшы жардам берет. Сахар жок составында, ошондой эле глютен, ГМО деген зыяндуу заттар жок. Сахарды билебиз, эмесинде, составында өтө көп калорий болот да. «Благодаря коллагену, — дейт, — входящему в состав коктейля, кожа разглаживается, становится упругой, эластичной и увлажненной», — дейт. Составында коллаген деген дагы жакшы бир эме болот экен. Коллаген бул кожабыздын неме болушуна, эластичный болушуна да, мындай чоюлчаак болушуна, тегиз болушуна, тырыштардын түшпөшүнө, ошондой эле баягындай увлажненный, кырсылдаган алманы элестетиң, ошондой болуп турушуна жакшы жардам бере турган нерсе да. Плюс сиздин сөөктөрүңүздүн дагы укрепляция этүүсүнө жакшы, мышцаларыңыздын өз ордунда жакшы сакталуусуна жакшы жардам берет экен. Эмеси, составындагы коллаген и биотин деген чачыңыздын катуу жана жылтырак болушуна, жерге түшүп кетпешине, ошондой эле сынып калбашына жакшы жардам берет экен. Тырмактарыңызды болсо сынып, эме болуп калат го, мына, гибкий болуп калат да. Ошолорду жакшы, катуу немелерге, витаминдерге толтурууга жардам берет экен. Ал эми волокна и клетчатки обеспечивает чувство насыщения, улучшает пищеварение, помогает вывести шлаки и токсины, способствует похудению дейт да. Мына ушуга окшогон нерселерин окуп чыксаңыз болот. Плюс бул жерде дагы составын карасаңыз болот, эмнелер кирет да. Анан кийин сайт аркылуу киргениңизде канча маал ичсе болот же болбосо өзүнө деле кирсеңиз, кайсы, канча маалды ичсе болот. Мисалы үчүн, семирүү үчүн кандай кылып ичсеңиз болот, арыктоо үчүн кандай кылып ичсеңиз болот. Семирүү үчүн деле бул сизге пайдалуу мындай немелерди берет. Сизди майларды пайда кылбастан, керектүү витаминдерди берип туруп, анан кийин сизди семиртүүгө да жакшы жардам берет да. Как витамин катары ичсеңиз дагы болот. Андан тышкары немелери да болот. Сиздерге кийинки эмелерди айтып берем. БАДдары бар, управление веса кылганычы, аларды азыр каталог менен көрсөтөм.